marifetin gelişi, gelbeşi hazırkı günde da bunda tağanıp çeşillik de öyleyim. Sebebi bu memorandum o namerenie. То есть biz niyet kılıp atabız. Министрлик биздин билим берүү министри менен алардын маарип фондусу кол коюшту. Биз каршы эмеспиз, келгиле деген эле сөз. Экинчиден биздин министрликте эле биздин адистерде эле көп маалыматыбыз жок. Мисалы ошол маарип фондусу мурунку анан бул диний фонд. Диний фонд Түркиянын билим берүү министрлигине дагы тиешеси жок. Башкача айтканда бул ошол президенттин алдында түзүлгөн фонддордун бири деп мына бүгүн маалымат каражаттары жазып атышат. Анан кийин менин оюмча бул биздин мамлекет үчүн президентибиз үчүн дагы өтө кыйын болду. Кандай мааниде? Алардын ою башка болчу. Алар сапатты жаап, толугу менен жаап, алардын азыркы иштеп аткан мектептерин маарип фондусуна өткөзүп берүү деген максатты коюшканмы деп калдым мен. Биздин тарап, кыргыз тарап, биздин президент буга макул болгон жок. Келе берсин, бирок сапатты биз жаппайбыз. Алар эгер коркунуч туудурса, кандайдыр бир террордук иш аракеттери болсо, мына Түркия тарабы айтып аткандай, анда биз кыргыз мыйзамдардын алкагында аларды катуу көзөмөлгө алып жазалаганга даярбыз деген сөздү айтты да. Башка айтчу сөз деле жок. Сапат мектеби бул башынан эле Түркиянын билим берүү министрлигине, Түркия мамлекетине башынан эле эч кандай тиешеси болгон эмес. Булар ошол жеке уюмдун арты менен эле келишкен. Азыр андан да бетер тиешеси жок. Себеби ал мектептер жеке менчик мектептер биринчиден. Экинчиден аякта кыргыздын окуу билим стандарттары менен окутуп атышат. А жерде кыргыздар окуп атат. Керек болсо 90% мугалимдер да кыргыздар. Ошон үчүн түрк тарабы мындай катуу талап коюуга эч бир укугу жок. Дипломатиялык жактан дагы, эл аралык мамилелер жагынан дагы эч кандай укугу жок. Себеби бул биздин мектептер. Анан эң өкүнүчтүүсү ошол эми Гүлен менен Эрдогандын ортосундагы мамиле, ал Түркиянын ички мамилеси. Ошол ички мамилесин, ички көз мындай келишпештиктерин эмне үчүн эл аралык аренага, эмне үчүн кыргыз түрк мамилелерине чыгарып атышат, мисалы мен үчүн бул түшүнүксүз. Андай болбошу керек. Себеби биз эгер мындай бири бирибиздин эгемендүүлүгүбүздү, көз карандысыбызды сыйлаган мамлекеттер болсок, чын эле түрк тилдүү, тектүү, кызматташтыкты жакшы көргөн мамлекеттер болсок, анда катуу талаптар болбош керек. Ал туура эмес, ал мындай биримдики алып барбайт деп ойлойм. Ошон үчүн сапат иштей берет. Мына бүгүнкүдө деле иштеп атат, сонун эле иштеп атат. Маарифти көрөлү. Келсин. Эң негизги эле талап экөө болуш керек. Биздин министрлик деле ошону эң сонун эле түшүнүп атат болуш керек. Эң биринчиси бул баягы бирөөнүн ордуна, тигинин ордуна жаап анан кел деген талап кабыл алынбаш керек. Экинчи талап бул биздин Кыргызстандагы билим берүү стандарттарынын негизинде окутулуш керек. Себеби аттестат беришибиз керек. А биздин стандарттар менен окушпаса биз аттестат бере албайбыз да. Үчүнчү талап болуш керек маарифке. Эч кандай бир диний предметтер, диний сабактар өтүлбөш керек. Себеби биздин конституцияга каршы болот бул.